Жыл өткөн сайын электр энергияга болгон муктаждык да өстү. Бир кезде үйдө бир эле сыналгы болсо, азыр 2-дан 3-төн кезектирүүгө болот. Электр тогу аркылуу иштей турган үй тиричилигине керектелүүчү заттардын да саны арбыды. Азыр ар бир үйдө муздаткыч, чаң соргоч, компьютер сыяктуу буюмдарды колдонуу көбөйдү. Адистердин электөөсүндө компьютер же башка үйдө колдонуучу тиричилик техникалар иштебей турганы менен алардын зымдары токкууланып турат. Муну менен электр кубаты кеткен жок деп түшүнүү туура эмес. Ошондуктан электр жарыгын сарамжалдуу пайдалануу үчүн иштебей турган учурда да толук кандуу зымдарын соруп коюу талап калайык. Ал эми бул ири дүкөндүн ээси чыгарбай иштери үчүн алынган техникалык шартты жылытуу максатында колдонбоо керектигин билген эмес. Адистер келип түшүндүргөндөн кийин электр тогуна болгон мамилесин өзгөртөөрүн кошумчалады. Биз эми баягы кожнужду кадап алганбыз. Кожнужду анан бул дүкөнгөчү, баягы трёх фаскага халандиктер көп да тегерекин баарына. Ошого алганбыз. Продукция бузулбасын деп. Бул эки консервге пломба басып кетишти, суунун аздыгына байланыштуу токтогул кесин деп. Ошол туура түшүнүп мамиле кылып атабыз эми биз дагы. Эми айла жок эми. Көмүргө өтүүгө аракет кылабыз. Эми жылдан баштап көмүргө өтүүгө. Каракол шаары боюнча мындай абоненттердин дагы 300-үнө мөөр коюлду. Каракол шаары боюнча 5000 карылар бар. Бул жерде и бытовой, и не бытовой абоненттер бар. Бул жерде биз азыркы күндө 300 баягы разрешениясы жок карыларга пломба бастык. Андан тышкары мына разрешениясы жок кафе, баня, сауна дегендер бар. Чоң-чоң кафе, ресторандар туруп атат. Алардын баары тең электр отоплениеге кошулганын баары тең ажыраттык. Алардын баары тең азыркы күндө уже электрический эмес, твердый топливо менен колдонуп атышат. Белгилүү болгондой, быйылкы жылы токтогул суу сактагычындагы суунун аз болушунун негизинде өлкө боюнча электр энергиясынын тартыштыгы жаралган. Ага кошумча жыл сайын абоненттердин да саны арбып келет. Орто эсеп менен жыл сайын 1000-ден 1200 абонентке чейин бизде кардарлар көбөйөт. Бул деген жанагы жаңы конуштар салынып жатканына байланыштуу жана жаңы мекемелер ачылып жатканына байланыштуу болуп эсептелет. Ошо 9 айдын ичинде бизде 1074 абонентке көбөйдү. Электр энергиясынын тартыштыгына карабай, убагы менен өчүрүүлөр болбой турганын энергетиктер маалымдап келишет. Ага катар эле күз кыш мезгилин ийгиликтүү өтүү үчүн Ысык Көл облусу боюнча быйыл 22 трансформатор орнотулуп, көп күч келгендеринин 37'си алмаштырылган. Ошондой эле 28 километр чубалгы жаңы тартылды. Ошонун ичинен дагы реконструкция деп коебуз. Реконструкция линиясы 10.04 киловатт боюнча 50 километрге чейинки реконструкция линиясы жүрдү. Бул азыркы учурда 100% аткарылды десек болот толугу менен. И бул жерден дагы жанагы электросчетчиктерди алмаштыруу жумуштары жүрүлгөн. Бул боюнча азыркы учурда 7672 штук электросчетчиктер жалпысынан алмашылды. Бардыгыбыз бирде электр жарыгын үнөмдөсөк кризистен чыгууга оңой болот дешет энергетиктер. Күнүмдүк турмушта үй тиричилигине колдонгон токту үнөмдүү пайдаланууну ар ким өз үйүнөн баштоо керек. Айсула Асанова, Нурлан Чойбеков, ЛТР, Ысык Көл облусу.